Урматтуу Москва шаарында эмгектенип жаткан мекендештер жана спорт сүйүүчүлөрү, сиздерди 2019-жылдын 28-апрелинде Москва шаарында Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин депутаты Кубанычбек Нурматов менен жолугушууга жана Араван коомунун активисттери менен бирге жеке ишкер Алымжанов Жылдызбек тарабынан уюштурулуп жаткан волейбол спорттук мелдешке чакырабыз. Турнирди өткөрүүнүн негизги максаты — Россия Федерациясында эмгектенип жаткан мекендештерибизди спорт аркылуу биримдикке, дени сак, сергек жашоого үндөө жана мигранттардын көйгөйлүү маселелерин эл өкүлү Кубанычбек Нурматовго жеткирүү. Бул мелдеште Кыргыз Республикасынын бүткүл райондор аралык командалары ат салышып, өз өнөрлөрүн көрсөтүшөт. Биздин сыйлуу коноктор: Кыргыз Республикасынын Россия Федерациясындагы элчилигинин өкүлчүлүгүнөн Кыргыз Республикасынын өкмөтүнө караштуу Мамлекеттик миграция кызматынын Россия Федерациясындагы өкүлчүлүгү, Кыргыз Республикасынын Россия Федерациясындагы коомдук уюмдар, Россия Федерациясынын Ички иштер министрлигинин өкүлчүлүгүнөн, Россия Федерациясынын Федералдык миграция кызматынын өкүлчүлүгүнөн, Икеа, «Закупочные услуги Рус» компаниясынын «Хлопок из источников» проектисинин жетекчиси Абрамов Илья Борисович, Примтекстиль башкы директору Бакаринов Вадим Борисович. Кирүү акысыз. Призовой фонд. Турнирдин демөөрчүлөрү: «Кварт Плюс» курулуш компаниясынын башкы директору Мамадалиев Азамжан Абдулазизович, KG Group курулуш компаниясынын президенти Ташев Имамидин Асамидинович, Алия Анаров, айыл өкмөтү. Дареги: Москва шаары, Речной вокзал метросу, Лавочкина көчөсү, 32, Динамо спорт сарайы. Башталышы саат 10:00. Байланыш номерлери: +7 929 545 77 62, Алмаз, +7 964 505 85 91, Сапар, +7 916 585 29 26, Эсен.